Ал жерде жаңактар миңдеген жылдардан бери өсүп турат. Дүйнөдөгү талаа жаңактарынын, талаада өскөн жаңактарын плантация деп коет. Ушу плантация, жаңак плантацияларын дүйнөдөгү эң көп эмеси ушу эмеде, Арсланбапта. Дүйнө жүзүндө. Балдар, бул Кыргызстанда, Средний Азияда же азиатский контингентте эмес, дүйнө жүзүндө Арсланбаптай көп жер жаңагы, то есть мына жаңактын плантациялары өскөн жер жок да. Мына биз ушундай уникальный жерде жашайбыз да. Мына ошолордон келген жаңактар Кудай кааласа бизде дагы өсүп кетсин, а? Бул дүйнө жүзүнө жаңак Кыргызстандан таркаган да. Айтып атпаймынбы? Бул миңдеген жылдар. Эми муну мындай окумуштуулар тактап айтпаса азыр биз бир цифраны айтыштан мен тартынып атам да. Миңдеген жылдар ушу жаңак бизде өсүп турган. Бул дүйнөдөгү эң көп плантация жаңагы. Так. Анан ушул жаңактар тарап отуруп, дүйнөгө тарап отуруп, анан и грецкий да болду, и турецкий да болду, испанский да болду, и венгерский да болду. Ушинтип отуруп жаңактар тарады. Бирок на самом деле дүйнөгө бул жаңак бизден тараган, кыргыз жаңагы деп. Мындан ары биз ушуну мындай баягы грецкий, тияк бияк, турецкий дебестен, муну биз кыргыз жаңагы деп аташыбыз керек да. Кыргыз жаңагы деп аташыбыз керек. Айрыкча муну аташтын, муну кылыштын негизги маселе жергиликтүү бийлик органдары, мына губернаторлор, акимдер, МЧС, токой чарбалары, макулбу? Мындан ары мунаны грецкий, брецкий дебестен, бул кыргыз жаңагы. Өзүнүн аты менен кыргыз жаңагы деп айтышыбыз керек. Бул ошондо биз тарыхка кайтып келген болобуз. Ошондо биз тарыхка ошол өзүнүн баасын берген болобуз. Биз өзүбүздү кыргыздар өзүбүз көтөрө албайбыз да. Ойлойбуз грецкий болсо эле жакшы экен деп. Нет. Кыргыз жаңы деп. Наоборот, гректер бизден алып барып туруп грецкий болгон. Бизден алып барып турецкий жаңак болуп атат. Бизден алып барып кытайлар мына. Кытайда жаңак өскөн эмес, кытайлар мына бизде апарып кыргыз жаңагын өстүрүп атат. Ушунун баардыгын мындай бренд кылып жасашкан аракет. Мындан ары кыргыз жаңагы деп айтайлы. Ким грецкий жаңак деп айтса не дейбиз? Сүйлөштүкпү? Кыргызча иденттүүлүк, баалуулуктарыбызды эме кылып